Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Бүгүн 19-июнь 2025-жыл. Кечээ күнү сиздерге эки уруктук кочкорлорду эртең чыгарабыз деп айттык элек. Бүгүн мына ушул эки чыгарылышта, бүгүнкү чыгарылышта ушул эки кочкорду сиздерге жакшылап тартып, сиздерге толук маалыматтарын берип өтөбүз, туугандар. Сиздер видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Мына ушундай болгон мыкты кочкорлор бизге да насип кылсын деп, лайктан басып, жакшы комментарий менен колдоп туруңуздар. Буюрса, мен сиздерге акырындык менен мына ушул жылтыраган чым капкара кочкордун маалыматын берейин. Мындан кийин дагы бир каштан кочкор бар, анын дагы маалыматтарын берем, туугандар. Бул кочкор өзүнүн бир өтө жакшы бир кочкору бар экен эле. Былтыры Өсөр ажыга 230 000 сомго сатылган экен. Мына ушул кочкордун прямой баласы дейт. Аябай жакшы бир коюм тууган дейт, афган кою тууган экен. Өтө мыкты кой, өтө мыкты кочкордун козусу дейт, мындайча айтканда. Ошон үчүн мындай атайын сактап, аябай жакшы кылып жетилтип бактым дейт. Бул кочкорго коюлуп аткан баа 200 000 сом, айтылышы, кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкаларды Кыргызстандын баардык аймактарында уюштуруп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Ал эми видеонун жүрүшүндө сиздер көрдүңүздөр, бою 93 сантиметр чыгып, мындай жөн эле чыгат экен, 93 сантиметр. Ал эми кийинки видеодо сиздер көрүп турган мына ушул каштан кочкор дагы сатылат, туугандар. Бул мына бүгүнкү күндө ала тоо породасына аябай дал келе турган кочкор деп койсок да болот. Жүнү каштан, жиликтүү, аябай весовой кочкор деп койсок да болот. Өтө жакшы кочкор экен бул дагы кочкор. Бул кочкордун бою 97 сантиметр чыгат экен, туугандар. Өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар видеодон дагы. Кочкордун сыны сыпаты өтө, мындайча айтканда, дадил экен. Экөө тең эки тишке бузуп аткан кочкорлор. Бунун да баасын 200 000 сом сурап атам, келиштирип берем, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына, кудай кааласа, уюштуруп беребиз деп айтып жатат, туугандар. Ал эми адреси болсо Ош областынын Өзгөн районунун Кызыл Тоо айылында турат, туугандар. Кызыл Тоо айылына келип, Эркинбай деген акабыздын короосуна келсеңиздер, мына ушул кочкорлорду жеринен көрөсүздөр, соодалашып сатып аласыздар, туугандар. Биздин чыгарылышты аягына чейин көрүңүздөр, лайктан басыңыздар, жакшы комментарий менен колдоп туруңуздар. Мына ушундай болгон мыкты кочкорлорду алып багыңыздар, туугандар.